Индиянын борбордук аэропортунда учак кырсыктады. Суперкинг учагы Нью-Делиден чек ара кызматкерлеринин Ранчи шаарына алып жөнөгөн болчу. Окуя эртең менен 14 чамасында катталып кырсыктан 10 киши каза болду. Белгилей кетсек, учакта 3 чек ара кызматкери жана 7 техникалык жумушчулар болгон. Алар Ранчиге тиги учакты оңдоодон өткөрүү үчүн жөнөшкөн эле. Маалым болгондой, учак абага көтөрүлгөндөн көп өтпөй кыйроого учураган. Адистердин билдирүүсүндө учак кайра артка кайтып конууга аракет кылган. Бирок башкаруусун жоготуп, аба майданындагы тосмон үстүгөн кырсыктан көп өтпөй учак күйүп кеткен. Учурда окуя болгон жерде 12 өрт өчүрүүчү топ жана тартип сакчылары иш жүргүзүүдө. Ливиядан Италияны көздөй бараткан жүздөгөн мигранттар ливиялык деңиз куткаруучулары тарабынан куткарылды. Алардын кемеси кырсыктап жардам жеткенче 2 киши каза болгон. Андан сырткары бир нечеси оор абалда ооруканага жеткирилди. Ошол эле убакта Германия бийлиги чек арадагы текшерүүлөр күчөтүлгөнүн айтат. Анда экономикалык кризистен качып келген мигранттар атайын каттоочу борборго жеткирилип, андан ары өз өлкөсүнө депортацияланат. Бул кадамын жергиликтүү бийлик Балкан мамлекеттеринен келген мигранттар кашкын макамына ээ болууга укугу жок жана андай болушу мүмкүн эмес деп билдирет.